Чоду деген аксакал, Түгөс сайдагы. Ооба. Дөөлөт уулунан. Кыйын сандырачы болчу дейт. 100дөн ашып каза болгон дейт. Сиз көрүп калдыңыз да ал кишини. Эмне билесиз бул боюнча? Калганда менин кайындарым да бул Чодуй Узак деген бар болчу. Чодуй Узак менен ошо санжырачы Намаз менен менин кайнатам Мырзакматтын атасы Намаз бир тууган экен. Бир эне, бир атадан. Намаздан Мырзакмат, Мырзакмат менин кайнатам. Мырзакматтын бакма кызы менин жолдошум, өлгөн жолдошум, балдардын апасы. Санжырачы киши экен. Бул Чоду жаш кезинде түйө айдагыч болуп, жердин баарын кыдырган экен. Кербен менен. Кербен менен. Санжырачы болуп калган ошол экен. Эшимбек уулу Чоду деп жазылып турат деп таткеде айтып калат. Олуя санжырачы деп жазыптыр. 100гө чыгып өлдү деп жүрүшөт. Мен бул киши көргөн жокмун. Узакты көрүп калдык, узак кайнатага барып топурак салганбыз. Бир 64, 65-жылга чейин каза болду да. Сиз эми ал кезде жигит болуп калгансыз да. Чоду. Мен көчөдөн өтчүмүн. Узактын короосу бар эле, желпейген. Азыр деле тамы 80 ош жерде жашайт. Ошол жак аксакал киши отурар эле. Сакал менен. Ооба. Бирок жанына барып анын санжырасын уккан жокмун. Калмамбет анча мынча дүкөнчү болуп турганды угуптур. Өзү бир көзү сокур экен. Чокой көктү атып, аткан көктү минтем деп чукуп алыптыр өзү. Анан 100дөн ашып өлдү деп жүрүшөт. Сакалы момундай киши болчу.